Бул мөөнөтү эч эле өтүп кеткен дарылар Тогуз-Төрө районунда калты дарылоодо колдонулган. Жараксыз дары-дармектер оорукананын төрөт бөлүмүнөн табылган. Арасынан жарактуу мөөнөтү аяктаганына дээрлик 1 жыл болгон дарыларды көрүүгө болот. Мындан сырткары мамлекет бейтаптарга акысыз берген дары-дармектер да сатылып жатканы аныкталды. Бул абал ооруканадагы бейтаптардын укуктарын сакталышына көзөмөл жүргүзүү учурунда маалым болду. Камсыздандыруу тарабынан берилген дары-дармектер да бар, алардын кээ бирөөсү бекер берилет, кээ бирөөсү жарым-жартылай акчасын төлөйт, жарымын төлөйт да. Ошол тизмеге кирген дарыларды да булар оорулуулар өздөрү сатып алып жатышат экен. Биздин байкоочулардын айтканына караганда. Эми алар жалган айтпайт, актылар түзүлүптүр, далилденген, документально далилденип тур. Эми бул албетте бул укук бузуу. Укуктар эмне менен сакталат билесиңер, мыйзамдар аркылуу. Бул жерде мыйзам бузуу да. Дарылардын баасы ар кайсы дарыканада ар түрдүү сатылары белгилүү. Дары бир эле ишканадан же бир өлкөдөн келгенине карабастан, аны көчө сайын тизилген аптекалар ар кандай баада сатат. Муну дарыкана ээлери деле четке какпайт. Деген менен өз баасынан 3-4 эсе жогору сатылган дарылар жарандардын капчыгына туура келбейт. Бул көп учурда адам өмүрүнө да түздөн-түз таасирин берүүдө дешет. Дары-дармектердин баардыгын арзандатабыз да, шунун конкретный мына жүрөккө коюла турган стендтердин баазын бир аныктап берсеңер. Чындап эле ошо $1000 тегерегинде отурган болсо, азыр ондогон, жүздөгөн пенсионерлер жүрөктөрүнө ошондой операцияга акчалар жетпей бүтүү кезекте турат да. Жанагы кан басымы жогорулуп кетип эле өлүп кетти дегендердин менин пикиримче бир 80% ошо жүрөктөгү тромбду тозуп калганынан болуп атат да. Кечээ министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары жана УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев дары-дармек менен камсыздоо багытында мамлекеттик органдардын жетекчилери, фармацевтик бизнестин өкүлдөрү менен кеңешме өткөрдү. Анда дары-дармектердин рыноктук наркын түзүү ыкмаларын кайрадан карап чыгуу, калк үчүн өтө маанилүү дары-дармектердин баасын төмөндөтүү чечими кабыл алынды. Аны утурлай Кыргызстанда дүң жана чекене бааларды мамлекет жөнгө салууга тийиш болгон дары-дармектердин тизмеси жаңыртылды. Жаңы тизмеде 42 дары бар. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматында өлкөгө дары ташыган компаниялардын саны 200дөн ашат. Ал эми дарыканалардын саны 3200дөн ашуун. Дары-дармек сатуу Кыргызстанда кирешелүү тармак катары саналат. Ал турсун өлкөдөгү эң байлардын катарында менчик дарыкана ээлери турары да айтылып келет. Өлкөнүн башкы кардиохирургу Абдырамановдун айтымында компаниялар көп болгону менен өтө зарыл дармектерди жеткиришпейт дейт. Кыргызстан боюнча мисалы үчүн аналген деген дары бар. Аналгенди көп колдонот да. Дагы жана көп колдонулган дарылар бар го, давлениеге колдонуп атат. Көп колдонулган дарыларды мамлекет өзү борбордоштуруп, централизованно сатып алса, бир топ 2-3 эсе арзан түшөт. Анан ар бир больница өзүнчө тендер уюштуруп, мындай машакаты өтө көп да. Ашыкча жумуш көп, ашыкча каражат да ошонго кетип атат да. Белгилей кетсек, өткөн айдын аягында атайын кызмат дарыгерлер аралашкан фармацевтикалык коррупциянын бети ачылганын жарыялаган. УКМКнын маалыматында Кыргызстанга дары ташыган компаниялар аны жасалма жол менен кымбаттатып, ооруканалар аркылуу бейтаптарга таратканы аныкталган. Ага ылайык фармацевтикалык компаниялардын кеңсесинде жана кампасында тинтүү жүргүзүп, экинчи бухгалтерия бар экенин тастыктаган финансылык документтердин табылганын жарыялаган. Бибисира Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал Абад.